Эже саламатсызбы? Жаңы китеп бересизби? Вау. Вау, карышкыр. Ургачы карышкыр жылына АКШнын өкмөтүнүн эл аралык өнүктүрүү боюнча агенттиги USAID уюмунун жардамы аркылуу Кыргызстандагы 900 мектеп 1 миллиондон ашуун китеп алышты. Же алышат. Если раньше 30% детей посещали библиотеку, то в этом году свыше 50, уже 60% посещают. 2014 жылдан бери USAID Кыргызстан боюнча 17,5 миң мугалимди билим берүүнүн жаңы ыкмасына үйрөттү. Алардын бири Юлия Канадская. Вот такая сказка, ребята. Составите историю карты. Что это такое, вы знаете? Это задание направлено на то, чтобы дети, во-первых, понимание текста, о чем речь идет, чему учит, да, эта сказка, что можно подумать, проанализировать творчески. USAID Кыргызстан боюнча балдардын китеп окуу шыгын өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бурат. Бүгүнкү күндө команда дээрлик 1,5 миллион окуучу билим алып жаткан 2000ден ашуун мектепке колдоо көрсөттү. Ошондой эле USAID өзгөчө муктаж болгон жана этникалык азчылыкка кирген балдарга сапаттуу билим берүүнүн жеткиликтүүлүгүн кеңейтиш үчүн инклюзивдик сабак берүү менен алектенет. В этой коробке посмотрите книги, которые мы получили по проекту USAID. Это только одна коробка, мы всего получили их 403. Мне просто не терпится раздать это детям и посмотреть на их реакции. Жаңы китептердин үстүнөн Кыргызстандын 60тан ашуун жазуучу, иллюстраторлору эмгектенишкен. Анын мазмунунун татаалдыгын долбоордун алкагында негизделген санариптик курал аркылуу аныкташкан. Бул жерде эң негизгиси баягы башташ класстын балдары үчүн көрсөтмөлүү, сүрөттүү китептер экен. Ошондой эле бул жердеги жазылган тексттердин дагы мазмуну баланын тили менен жазылган, жатык тилде берилген экен да. Тамгалардын шрифттери дагы абдан бала үчүн жеткиликтүү. Мындан сырткары USAID заманбап программаларды калыптандырууга жардам берип, билим берүүнү реформалануу колдоодо. USAID'тин билим берүүдөгү долбоорлору башталгыч билим берүү менен гана чектелбейт, жана Кыргызстандын бардык тубандарында ишке ашырылууда. Мектеп окуучуларынын жаш айырмачылыгына карабай, студенттер менен мугалимдерди дагы өзүнө камтыйт. Аймактагы алдыңкы интеллектуалдык борборго айланышы үчүн USAID 2010 жылдан бери Борбордук Азиядагы Америка университетине колдоо көрсөтүп келет. Так ошол USAID Кыргызстандын билим берүү жана илим министрлиги менен бирге 2012 жылы жалпы республикалык тестирлөөнү иштеп чыккан. Бул демилгенин жардамында 100 миңдеген бүтүрүүчүлөр жогорку окуу жайларга тапшырууда бирдей мүмкүнчүлүктөргө ээ болушкан.